Кыргызстанда 18 ноябрга карата коронавирус дагы 62 адамдан аныкталды. Республикалык штаб билдиргендей, анын ичинде Бишкек шаарында 17, Чүй облусунда 17, Ош облусунда 11, Таласта 1, Ысык-Көлдө 9, Жалал-Абадта 2, Баткенде 5 адамдан вирус жаңы табылган. Ал эми бир суткада 92 адам илдеттен сакайды. Эмдөө албагандар арасында 3 бейтап каза болду. Бүгүнкү күндө стационарларда коронавирустан 560 бейтап, амбулатордук түрдө 661 адам дарыланууда. Кыргызстанда пандемия башталгандан бери 182667 адам коронавирус жуктурган. Алардын ичинен 177200 киши айыкса, 2715 адам каза болду.